Бишкекте баштыкка салынып ташталган ымыркайдын абалы айтылды. Пакетке ороп, оозуна даракана кагазын тыгып коюптур. Ача Бешик конушунда Кара Жор көчөсүндөгү үйлөрдүн биринин короосунда ымыркай табылганы айтылып, окуянын видеосу тараган. Ача Бешик конушундагы ымыркайды көчөгө таштап кетти деген кыз табылды. Милиция кызматкери 2003-жылкы 20 жаштагы кызды баланын энеси экенин аныктап, тергөө кызматына алып келген. Ал эркек бала төрөгөн. Нарсени үйүнүн дарбазасынын алдында таап алгандар кечээ саат 22:45те милиция чакырган. Эже, кирбейсиңер кимге? Камера жабык. Итак, жамырда тоңуп калыптыр. Иште жатыптыр эжеке бул. Детский деген барбы? Реанимацияга алып бар, мен Милана. Убакыт жок, эжеке. Бетине жаппаңыз эмени, эже. Ачсаңыз бетин. Камера жабык. Ай, муну деген. Бетин ачпайсыз. Камера жабык. Төрөө дем алып атат, эжеке, эмне жок атасыз? Камера жабык. Керек эле муну. Реанимация. Детский реанимацияга чалчы. Чалчы, Дима, айдада. Кетпей турбасыздар. Ол эле сактап калат. Эртең эжеке сактап калат. Мына баратам. Педиатр! Ай, реанимацияга быстро көчөдөн бала таап берди. Камера жабык. Камера жабык. Камера жабык. Көлөңкөнүн ичине салып коюптур. Биз көлөңкөнү чечип, шершепке салдык. Ошол үйдөн. Көчөдөн качпай калды. Отуруп турабыз бул жерде. Мына Кара Кожура 35тен пакетке салып баланы таштап Камера калган. жабык. Эмеге алып келдик. Камера жабык. Экинчи роддомго. Камера жабык. Кудай кааласа, аман сактап калабыз деп ойлойбуз.